Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, Талас областынын тургундары! Мен азыр мына Таласта жүрөм. Таласта ушундай степ вагон сыпаты машина сатыкка чыгып аткан экен. Мынакей, абалы өтө жакшы. Жылдарын негизи азыр өзүнүн кожоюнунан сурайын. Негизи баардык объемдор кандай эле? Объему 2,4, 2003-жылкы база, таза машина. Таза машина, э? Таласта. Арты мына ачып Баклажан цвет. көрсөтүп атат. 2003-жылкы. Дөңгөлөктөрү? Зимний комфорт. Зимний. Состояние өтө мощный, таза машина сатып алып. Иштерин сизге көрсөтүп коелук. Салондорун көрсөтүп коеюн. Эч жеринде жаракат жок экен, бул жактарында бар таза. Таласта. Таптаза машина. Баары таптаза машина экен. Азыр эми алды жагын көрсөтүп коеюн. Армянский номер, 2003, 2,4, баклажан цвет. Баазы? 850 000 деп атам мен, сүйлөшөбүз, ала турган болсо. 850 000, э? 850 000 деп атам. Доллар менен канча болуп калат? Доллар менен, сом менен. Пока айт, сом менен эле сурап атат бул. Состояние өтө мощный. Телефон номерин экранга калтырып койгом, толук маалыматын дагы өзүнө чалып билсеңиздер болот. Анан алам десеңиздер, баасын бериңиздер. Жакшы машина экен. Мекен жайы Талас областында, Талас шаарында. Аркадан жабылып аткан мынакей. Пульт менен баары. Трансформери да бул. Азыр ачып койчу кана кайра. Опа!